жамгыр жаап күз келди. Жалбырактар көбөйлөт, сары кызыл жалбырак бутубузга үйлөт. Жараткан татулан гузайы, берекелүү ырыскылуу гузайы. Адамдарда мына бүгүн башкача, бардынын көтөрүңкү маанайы. Таза бадан дем алып, таасир берген өмүргө табигатты сыйлайбыз. Көк шибирдин үстүндө ойноп күлүп жыргайбыз. Жаратылыш жөнүндө жакшы ырларды ырдайбыз. Үзүп кыйып гүл шакты жерге зыян кылбайбыз. Кызыл жашыл жайбырак эте сөсүп жайгайып, жагыр жаап күстелди, жайбырак да күйлөт. Жаратканым тартылаган көз айы, берекелүү ырыскы бой, адамдарда бүгүн мына башкача бардынын көтөрүңкү маанайы. Көз мезгилин сагынса, көдөндөргө шан тоот, эмгектенген дыккандын кырманына бак тоот.